Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул 2024 туулган кулун тай чыгат. Абакандан келген. Бою, достор, мына өтө чоң тай экен, 1,53. Буюрса, мына жазга 1 жаш чыгат экен. Жаныбар моюн узундугун карагыла. Бойка деген кличкасы бар экен жаныбардын. Көкүрөктөр, буттардын баары таза экен. Ден соолуктарында айып жок дейт, достор. Буюрса, ден соолугуна жооп дейт. Үч бутак экен буттары. Жаныбар бой десеңер, бой бар экен, достор, карагылачы. Тай дагы бир аз жүдөп турат экен, жүндөрү баягы эми түлөп баштаптыр жылкыныкы. Бою 1,53, сонун бой, достор, кулун тайга өтө жакшы. Моюн узундуктары, мына, көргүлө. Жеп ичкендери өтө сонун экен тайдын, достор. Ал жагына айып жок дейт. Буттарын ана жакшылап көрүп койгула, таптаза буттары. Туяктары бир аз өсүп калыптыр. Тайдын теги, достор, Абакандан келген, Аксыда турат. Ээсинин номерин астына жазып коем. Баасын 250 000 сом сурашып атыптыр. Номерлерге байланышып, достор, ушул адрестерге келип да тайдын жанынан көрөсүңөр. Жаныбар чоңдугун көрдүңөр, достор, өтө чоң тай экен. Буттары таптаза.